Кылынган нерсе садака бергиле дейт. Садака берсеңер, капилет өлүмдөн сакталасыңар дейт. Капилет өлүм деген адам күтпөгөн жерден өлүп калат. Мисалы үчүн, адам 70-80ге чыкканда жакын калды деп даярданып, кепинин ороп, осуяттарын айтып калат да. А капилет өлүм адам күтпөгөн жерден өлүп калган өлүм. Самолетто өлүп калган өлүм, кудай сактасын, жолдо өлүп калган өлүм, пароходдо өлүп калган өлүм, айтор көп өлүмдөр болот. Садака мына ошол өлүмдөрдүн ичинен жагымсыз жаман өлүмдөн, капилет өлүмдөн сактайт деген пайгамбардын хадиси бар. Демек, дайыма садака берип жүргөн адам жаман акыбалда өлбөйт, өлүмү жакшы абалда болот. Садака балалардан кайтарат дейт пайгамбарыбыз. Садака берген адамдын башына балээ келбейт, келе турган балээ ошол берген садакалар менен жок болуп кетет дейт пайгамбар алейхисалам. Садака өмүрлөрдү узартат дейт. Садака.